Урматтуу мекендештер, Кең Арал айылынан 750 000 сомго 1 гектар 60 сотых үлүш жер сатылып атат. Үлүш жер издеп жүргөндөр, арзан жер издеп жүргөндөр, ушул видеону көрүңүздөр. 1 гектар 60 сотыхты болгону 750 000 сом сурап жатат. Дагы соодалашса болот, вариантыңыздарды айтып көрөсүздөр. Бул дарек каерде десеңиздер, Кең Аралдын этегинде, футбольный поляны баарыбыз билебиз. Ошол футбольный полядан түштүктү көздөй киргенде, солго, күн чыгыштан келатканда, ошол жол менен келатканда дөңдү ашып өтөсүздөр. Мынакей, дөңдөн келген жол. Ошол жолдун эле жээгинде, дөңдөн ашканда эле экинчи массив болуп калат экен. Бул жакта ушул жаңы канал казылып атат дейт. Ушул жерлердин баарын сугат жер кадимкидей эле. Ошол канал казылып бүтө турган болсо, бул жакта суу кенен болуп калат дейт. Бул жер кимдин жери деп кең аралдыктар көрүп аткан болсо, тааныса керек. Мамбетов Мадияр деген байкенин жери болгон экен. Документтеринде эч кандай чатак жок. Туугандар, кимге эгер кызыктырып аткан болсо, төмөндөгү экрандан номерге чала бересиздер. Урматтуу Кең Арал айылынын тургундары, ким видеону көрүп аткан болсоңуздар дагы, Кең Аралдын группасына жөнөтүп коюңуздар. Өзгөрүш, Кең Арал, ошол жердегилерди алса ыңгайлуу, жакын жана башка жактагылар деле келип көрсөңүздөр болот. Видео лайк басып коюңуздар, видеону группаларга, чаттарга жөнөтүп коюңуздар.